Кара Суу базарындагы бассейндердин баасын көрөбүз, келгиле чогуу. Эң арзан 600 сомдон башталат экен, эң кымбаты кайсыл жактан канча, билбейм толук. Мына жерге ценаларын жазып коюптур. Мына эң чоңу мынандай бассейндер, размерлерин билсеңер керек, примерно 8000ден экен. Бул бассейнди алсаңар, чоң адамдар түшө берсе жакшы да, ошонусу жакшы, чоңдор да түшкөнгө болот. Андан кийинки тогологу ушунун эле, тогологу канча экен? 6500 экен. Андан кийинкиси бир аз размери кичинерээк, тогологу 5400 экен. Андан кийин мындай кичинекейи канча экен, баасы жазбаган окшойт. Эже, мынаңыз канчадан мынау? Булар 1100, 1000 сом кылып берем дейт. Мынаңызчы? Булар 2300төн. 2300. Мунусучу? Бул бир тонналыктар 2000 ал. 2000ден экен бир тонналыктар. Андан кийинки булары 4000 экен. Булар деле бирдей экен, а? Жок, булар мыналар, булар үч тонналык суу бата тургандар. 61 сантиметр, объем 2,44кө, буларды 3000ден кылып берем. 3200 сатабыз. Мыналар төрт тонналыктар 4000 кылып беребиз. Анан 600 сомдук кайсыл жерде? Ана үйлөн турат. Бул мындай Кара Сууда Европа ряд бар го, алтынчы, ошол жерден келгенде мына жерде эженин местосы бар экен. Ушул жерге келип бассейндин, игрушканын түрлөрүн алсаңар болот экен. Алты группасы да бар экен, если что, неме кылсаңар болот экен. Номерин азыр ушул видеонун алдына жазып коем. Ошол номерге байланышып, группасына катталып алып, заказ берсеңер хам болот экен да. 600 сом кайсыл бассейн дедиңиз? А мына тегерек 600 экен, оптом баада түшүрүп берет экен. Мына розовыйыңыз канча? 750дөн экен. Эгер бир балалуу же болбосо эки балалуу, балдары кичинекей болсо, ушул бассейндер акчасы деле, бассейни деле өтө ыңгайлуу экен, эже. Кичинекей балдарга, 1,5, 2 жаштагыларга жакшы экен ушул бассейндерчи алса. Чыгарбыз деп келсе, подаркасы менен насосын кошуп беребиз. Эгер ушул Ютубтан сизди көрүп келдик десеңер, бул эже подаркасы менен болот экен, бассейндин насосун кошуп берет экен да. Негизи былтыр өзүм балдарыма алган болчумун, бассейн насосун отдельный сатып алганмын да. Мындай насостору бар экен мындай. Бул өзү канчага алдым эле, бир 300, 400ба, 300 сомдон да өзү бул. Ушуну подаркага берет экен. Ушул эжеге келип алсаңар, Ютубтан көрдүм деп айтсаңар, мына. Универсал. Каналымын атыбы Бегимай Тагаева деп. Мынакей, билесиңер да, Европа ряд өдөсү, конфет, печенье, сухофрукты катарынын жакта. Ушу мына сизди да тартып койдум го, эже. Ютубтан көрүп неме кылышат, келишет. Келе берсин.